Урматтуу Кадамжай районунун тургундары жана коноктору. 16 июнь күнү Металлург атындагы стадионунда биринчи жолу FFC дүйнөлүк уюмунун эрежесиз эл уруш турнири болуп өтөт. Биздин коноктор Таджикистан, Өзбекистан, Казакстан жана ошондой эле Кыргызстандан болмокчу. Башкы беттеш FFC дүйнө чемпиондук куруу үчүн. Беттеште Кадамжай районунун эр кулуну ММА боюнча спорт чебери Нурсултан Исамидин уулу жана ошондой эле анын каршылашы Казакстан өлкөсүнүн мушкери ММА боюнча дүйнөлүк күмүш чемпиону Руслан Шановтун беттешине күбө болосуздар. Биздин дарек Кадамжай районунун Металлург атындагы стадион. Кирүү акысы 200 сом. Билеттер боюнча төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. 0771-02-80-90. Турнирдин башкы максаты зордук зомбулуктан каршы болуу, наркоманиядан алыстоо, спиртке каршы туруу.